Мыктакан эже, кандайсың? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшы? Кантип атасың? Жакшы. Таза абада жаңылыктарды окуйн депсиз да. Эмне жаңылык экен анан газетада? Баягы эле саясатта. Өзүңдө эмне жаңылык? Келин дегенчи, Токтокан эже, сиздин келиниңиздей болсо да, баарына жетишет: үйгө дагы, жумушка дагы, тиричиликке дагы. Алымкан, ушу сен азыр жамандасаң, үйүңө барсаң эле келиниң жакшы келинге айланып калабы? Ой, ошондой болсо. Эми жаңы келин деген келгенде ошондой болот. Жаш азыр, үйрөтүш керек ага. Бирөөнүн үйүнө келип бирөө болуш деле кыйын, үйрөнүп кетиш кыйын. Сен үйрөт башта аны. Келатат тим эле мага иште арман болуп азыр. Эже, апа, кандайсыздар? Жакшы болсо? Жакшы, ананайын, жакшы. Үйгө. Рахмат, рахмат. Тамак кылып кой. Бели эле бир эт түрөп тамак кылып, ошондо менен сурайсыңбы? Ошого да башы жетпейт. Ошону да менен сурайсың. Болуптур, Токтокан эже, мен кирип карайын. Эми эт түрөп десем, эттин баарын кошуп тамак кылып салат мына сөйрүп келин. Макул, болуптур, а. Гүлүмкан, обедиң даяр болдубу, кызым? Жүр, чай ичейли экөөбүз. Апа, өзүңүз куюп ичип тура бериңизчи, тамак кылып койгон. Мен бир жака шашып кетип аттым эле. Келем азыр. Эх, башкалар мактагандай болсоң гана.